Саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Мен, — дейт, — өтө жакшы билем, — дейт, — бейишке эң биринчи кирген кишини, эң биринчи кирген кишини жана өтө жакшы билем, — дейт, — дозоктон эң акыркы чыккан кишини да билем», — дейт да. «Бейишке эң биринчи кире турганды дагы билем, — дейт. Экинчиси экен, дозоктон эң акыркы чыкканды дагы жакшы билем», — дейт. Ошо эң акыркы чыккан тууралуу айтып берди да. Кыямат күнү бир киши алып келет экен, бергенде дозоктон эң акыркы чыга турган киши да. Ошо алып келип, чоң күнөөлөрүн чекеге коюп коет экен дагы, кичинекей күнөөлөрүн баардыгын мойнуна алдырта баштайт экен. «Мынаны кылгансыңбы?» Ал баардыгын мойнуна алат да. Чекеден кичинекей күнөөлөрдү мойнуна алып атат, алып атат, алып атат. Эми коркуп атат: бул чоң күнөөлөргө кезек качан келет? Кичинекей күнөөлөрдүн баардыгын мойнуна алды, Алладан коркуп атат, чоң күнөөлөрдү эми мойнуна баштайт деди. Алла субханала таала айтты: «Мойнуңа алдыңбы?» — деди. «Баардыгын мойнума алдым, баарын кечирип коеюн, кечирип коеюн». Алла таала айтты: «Буну кечирдик, давай, ушул кичинекей күнөөлөр да, ушунун баардыгын соопко айлантырып бергиле», — дейт да. Ошенткен айтты: «Эй, Алла, дагы бир топ күнөөлөрүм бар эле го меники, чоң күнөөлөр».